Бул башталышы баягы келишкенде анан 500 доллар сурашкан. Кырышып алат этебиз деп теңдемде. Анан баягы иш заявление менен жазып, иш чуруп, анан алар камалат 500 доллар менен. Анан ошол бүт улика, вещественные доказательства бүт кетет сотко. Азыр болсо ошол даже 500 долларды эч ким бере албайт атат да. Жоготтолуптур ал акчаны. Сотто да жок, прокуратурада да жок, КСУда жок. А мен азыр эми ар кандай ойлор келет да, мен азыр эми баягы ушундай положенияда болуп ойлоп отурам. Эми власттар 500 долларды жоготуп алса, ошол кезде берип койгон деп оң болчу депчи. Бизде убакыт чектелип калды. Силерге чоң рахмат.